Мыйзамга кол коюлду. Кыргызстанда эми аталар күнү да белгиленмей болду. Январдан бери кесел кыргызстандыктарды 1 миллиард сомго чыгымга учуратты. Кыргызстанда Мекен брендиндеги ноутбуктар чыгарыла баштайт. Президент Садыр Жапаров аталар күнүн, энелер күнүн белгилөө жөнүндө мыйзамга кол койду. Бул тууралуу мамлекет башчынын маалымат кызматынан кабарлашты. Тиешелүү мыйзам 26-июнда жогорку кеңеште кабыл алынган. Ага ылайык, жыл сайын 15 мартта аталар күнү жана майдын 3-чү жекшембиси энелер күнү белгиленет. Мыйзам үй-бүлө институтунун бекемдөөгө, ошондой эле коомдун өнүгүшүнө, аталар менен энелердин ролун жана салымын таанытууга багытталган деп айтылат маалыматта. Жыл башынан бери кесел 51 миллиардтан ашык сомдук материалдык чыгымга учуратты. Бул суммага Ош менен Арстанбапты каптаган селдин кесепети кошулса, мындан дагы жогорулайт. Мындай маалыматты өзгөчө кырдаалдар министринин орун басары Азамат Мамбетов билдирди. 2024 жылдын 24 июлуна карата Кыргызстанда жалпысынан 311 сел кырсыгы катталган. Бул өткөн жылга салыштырмалуу абдан көп. Тилекке каршы сел жыл башынан бери 22 адамдын өмүрүн алган. Кыргызстанда Мекен брендиндеги ноутбуктар чыгарыла баштайт. Кыргыз индустрия ачык акционердик коомунан билдиргендей, кыргыз электроника ишканасы Мекен брендиндеги ноутбуктарды чогултуу процессин колго алды. Алар буга чейин кытайлык Clovertec Industries компаниясынын электрондук компьютерлердин жана жабдуулардын сыноо үлгүлөрүн алган. Аталган компания көптөгөн дүйнөлүк брендтердин атынан ноутбуктар менен планшеттер үчүн тетиктерди чыгарган атактуу компаниялардын бири. Эми кыргызстандыктарга, анын ичинде окуучуларга жана студенттерге жогорку сапатта ноуттарды, планшеттерди арзан баада сатып алууга мүмкүнчүлүктөрү түзүлөт. Бишкекте күн мурун салттуу маданият жана кол өнөрчүлүк боюнча эл аралык оюму аттуу фестивалынын ачылыш аземи болду. Маданият министрлигинен билдиргендей, иш-чарага шаар тургундары жана чет элдик коноктор, кол өнөрчүлөр, дизайнерлер, маданият жана искусство ишмерлери, чыгармачыл тармактардын көрүнүктүү өкүлдөрү катышты. Фестивалдын алкагында кол өнөрчүлүк жарманкеси, мастер-класстар, көргөзмөлөр, этнофэшн шоулар, эко-акциялар, конференциялар, тегерек столдор, концерттик программалар, Кыргызстандын атактуу сүрөтчүлөрүнүн эмгектеринин көргөзмөлөрү өтөт. Бул жылы аталган иш-чарага Кыргызстан, Казакстан, Өзбекстан, Тажикстан, Түркменстан, Түркия, Россия, Иран, Индия, Монголия, Венгрия, Мексика, АКШ, Малайзия, Таиланд, Норвегия, Швеция, Кувейттен келген өнөрпоздор катышууда. Фестивалдын алкагында салттуу маданиятты чагылдырган мыкты инновациялык туристтик продукт, улуттук сынагы жана мыкты мастер жана мыкты насаатчы эл аралык сынактары өткөрүлөт.